Гулегазиева микрофон басып. Мен жанагы кандайсыздар, жанагы эжеге айтайын дегенде трудовой договор боюнча ошону сүйлөп аттым эле. Трудовой договор сатып алынган трудовой договорго ОМС бербейт экен да. Биз деле ошентип көргөнбүз. Сатып алынган трудовой договорго ОМС бербейбиз деп ыстыргы компанияга айткан. Ошону айтайын дегенде сиз жасаткан болсоңуз анда бербейт сизге деп. Ошо эжене. Эга. Ошол эле. Бербейт экен мына эже. Так, ким Гуля деген. Гуля басып сурооңузду бериңиз микрофонду. Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык. Саламатсызбы? Ой, микрофонду басыңыз. Өчүрүп алдыңыз. Ой, дагы басып алдык. Эми сүйлөңүз. Кайра басып алдыңыз, эми сүйлөңүз. Эми сүйлөңүз басып. Болду. Мен жанагы регистрациялар боюнча, правовой, трудовой, гражданский правовой договор боюнча, анан кийин уведомление боюнча суроо бергеним да, анан силер айтып элеңер да, жанагы азыр УБМ деп алып баргыла деп өткөзгүлө депчи, почта менен УБМ. Анан почтадан жөнөтпөй эле мен эртерээк эле болсун деп өзүм бүгүн ошол жака адрести картадан карап барып көрдүм, барсам алар принимать эткен жок, бизге келбейсиңер, силер ФМС алып барып тапшырышыңар керек деди да, ошака өткөзөсүңөр деп. Анан ФМСке барсам, ФМСте эл көп экен, анан бул боюнча уведомление боюнча регистрация кылыш керек, договор боюнча десем, ал айтты. Отдельно өзүнчө бир расписание бар, ошондо келесиңер дейт. Или через госуслуг аркылуу өткөзүп койсоңор болот дейт. Анан госуслуга менен кандайбы өткөзсө болобу, болбойбу, мен биле албай жатам да. Ушундай жол барбы чын эле? Госуслуг аркылуу, онлайн. Госуслуг аркылуу деле ошол эки уведомление о заключении трудового договора деген бар экен, ошол эки аркылуу деле өткөзсөңүздөр болот. Немеденчи, госуслугиден. Сизге өзүңүз госуслугу ачасызбы, Гуля? Ооба, госуслуг ачкан, мойнуна алып бардым, регистрациядан өткөн, жанагы самозанятость боюнча учетте отуруп атам да, уже отургузган да ошо госуслугада. Анда ошол госуслугидан карасаңыз, ошол жерде неме заключение заключение трудового договора, гражданско правового договора деп чыгат экен ошол жердечи. Ошол жерден деле жөнөтсөңүз болот. Почта аркылуу жөнөтсөңүз болот. Госуслугадан карап таппай койдум да, кайсы жагынан киришим керек деп. Вопростор деле билбейбиз пока билбейбиз. Ошол неменин ичинде, госуслугунун ичинде караш керек аны. Жашыраак бирөөгө айтып, балаңызбы бирөөгө айтыңыз, жок, карап таап берсин ошол жерде. Оңой эле ал. Же поддержкага жаза койсоңор, робот турат го. Анан ошол жерде жазып помощникке жазып турат да, чыкпай жатат. Анан кийин эгер госуслугадан кыла албасам, өзүм барсам аябай убара болуп калчудай экен да, киши көп, анан расписаниялар дагы эмдер да көп болот экен да. Жанагы управление внешней миграции деген, ал деген эжеке ичинде бөлүнөт да, мисалы үчүн для граждан Российской Федерации, для получения заграничного паспорта, для получения внутреннего паспорта, потом работа с юридическими лицами, жанагы немелер, еще аябай бөлүнөт. Ошон үчүн сизге эң жеңили УМдин немесине эле, атын эле почтадан ошол экинчи салбей эле дейм да. Аны таппайсыз, ал качан иштеген дагы график менен принимать этет. А почта менен салбайсыз, почтаны салдыңыз, милдетиңизден куртулдуңуз. А мен почтага салганда ошо чек деле алып жүрө бересиңер, ошо основание болуп калат деп атасыңар да, мен договорум өттүбү, уведомлением өткөн жокпу, мен кантип билем? Это не имеет значения, потому что сиз ошол эки салдыңыз, айтып атамбы, ошол эки менен сиздин милдетиңиз ошол эки менен токтойт экен. А мен вот февралда продлениеге барам да, ошондо ФМСке барганда чыккан жок деп, анан мен просрочный болуп калбаймы деп беспокоиться этип атам. Сиз айтасыз да, спорт этесиз ошондо. Мен мына 3 күндүн ичинде салып ийгем. Анан силер алдыңарбы, алган жоксуңарбы? Уже не имеет значения, потому что сиз почта аркылуу салып атасыз. Аны сиз мисалы үчүн немеден берип ийген жоксуз, таанышыңыздан берип ийген жоксуз. Ал почта жеткизип барып берет, алып аны каттаган уже ФМСтин өзүнүн милдети. А мен ошол жактан катталды, өттү деп, почтадан кетти деп
текшерип көрө аламбы, көрө албаймбы? Трек номерун көчүрүп анан Почта Россиянын приложениесин көчүрүп алсаңыз көрөсүз ошондо. Макул, рахмат анда. Рахмат, чоң рахмат. Качети жок. Все ясно. Мен суроону берип бүтүрүп алайынчы. Макул, бериңиз. Могу немеде силерден башкалардан дагы эме информация берип атышат го. Азыр тиги депортация выдворенияларды штраф менен алмашты деп, ошол ишке кирдиби же кирген жокпу? Эжеке ал ишке кирди, бирок ал закон боюнча эжеке мен түшүндүрүп айта кетейин сизге. Эч кандай депортация тигирик штраф менен алмашылган жок. Бардыгына бул закон баягы бардыгына эле тиешелүү эмес. Бул закон тиешелүү. Атасы, энеси же болбосо жолдошу же баласы гражданин Россия болсо, эгер Россиянын территориясында ипотекасы үйү бар болсо, эгерде Россиянын территориясында узак убакыттан бери эч кандай правонарушение кылбай жашап келген адам болсо, ошолорго гана тиешелүү. Сотторго жакында уже жаңы жылдан кийин көрсөтмө берилди. Ар бир жанагы сотко киргизилип выдворенияга келип аткан адамдын өздүгүн тактоо боюнча. То есть ошол жерден сотко киргенде кыргыздар жанагы мына мурунку эле эжеке айтып атат, мен тиги жолдошумду аяп анын тигирээк гражданин Россия экенин айтпай койгом депчи. Ошол сыяктуу баягы кыргыздар унчукпай туруп алат да сотко келгендечи, сен эмнеге келдиң, кимсиң десе эле унчукпай туруп алат. Ошол жерден жулуну улуну айтыш керек. Менин атам гражданин Россия, же менин аялым гражданин Россия, же менин жолдошум гражданин Россия деп эле ушул эки жерден айтсаңыз, же болбосо мен официально иштейм, мынакей трудовой договорлорум, мына ишканамдан алып келе алат, же болбосо менин ипотекам бар, мынакей документтер деп бакылдап көргөзүш керек соттон. Ошондо гана сиз баягы выдворение болбой, возможно, сиз штраф алып калышыңыз мүмкүн. А так, эгерде сиздин мындай шарттарыңыз жок болсо, сиз выдворенияга эле жатасыз. Выдворение кылып эле мурункудай эле чыгара берет. Эч кандай выдворение ат менен болгон жок. Все. Жок, ошону кээ бирлер туура эмес түшүндүрүп айтып атышпайбы? Уже эмени выдворенияны штрафка алмаштырып койду депчи. Элдин баары ошондой эле кабыл алды да. YouTube каналын көтөрүш үчүн сүйлөп кое берет экен ошентип. Рахмат. Биздин каналдар хеп туура маалымат чыгат. Аңламай айтып Миглаевка жазылгыла, чындыкты эле айтыш керек да. Анан кээ бир кишилердин мындай юридикалык билими жок, ушул экинтип жайылып кетти чын элечи. Эч кандай выдворение ат менен болгон жок, эч кандай штраф менен алмаштырылган жок. Просто бул тиешелүү гана адамдарга немеси баягы тиешеси бар гана адамдар пайдалана алат бул эки закондон. Все, онда мекендештер, суроолор жок болсо онда жыйынтыктайлы. Мирлан байке эртерээк кое берели, бүгүн эс алсын. Эртең дем алыш бизге.